Мамлекеттик каттоо кызматындагы бардык тейлөөлөр электрондук форматка өткөрүлгөн. Учурда Санарип аймак долбоору да жыйынтыкталып, жергиликтүү бийлик органдары да электрондук тейлөөгө толук өтүү алдында турат. Кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктөр, үй бүлө, салык, социалдык фонд жана үйдөгү мал жандыктар тууралуу бардык маалыматтар бирдиктүү базага киргизилет. Мындай аракеттер тармактагы паракорчулуктун алдын алып, ачык иш алып барууну камсыздайт. Бүгүнкү күндө 24 мамлекеттик органдар менен түндүк системасы аркылуу алмашууда. Bir жылдын ичинде 26 миллион транзакция болгон. Ал эмнени белгилейт? Биздин 26 миллионго кайрылуучу справка кайрылуучу жарандар ал справкаларды биздин мамлекеттик органдар электрондук түрдө сурап алышкан. Түндүк маалыматтык технологиясын ишке ашыруу менен билим берүү, саламаттыкты сактоо, пенсия, жөлөк пул жана акча которууларды ачык жана тез ишке ашырса болот. Бүгүнкү күндө түндүк системасында 100дөн ашык мамлекеттик органдар жана башка уюмдар туташкан. Аны менен 82 тейлөө кызматы электрондоштурулуп, 19 мамлекеттик ишканадан 68 иш кагазы электрондук негизде базадан берилет. Азыркы учурда бүткүл мамлекеттик органдарга киргизилген. Азыркы учурда ошо 64 борбордук мамлекет мекемеге кирген жана 43 жеке компанияларга кирген. Өлкөнү Санарипке өткөрүүдө түндүк Digital Kassa Кыргызстан долбоорлору иштеп жатат. Келерки жылдан тарта мамлекеттик мекемелердин бирдиктүү дата борборунда эсептөө кубаттуулугун көтөрүүгө өбөлгө боло турган G-Cloud тутуму да ишке кирет. Ошол санариптештирүү алкагында кандай акыркы жетишкендиктер бар жана түндүк системасы азыркы учурда кандай ишти алып барып жатат жана ошол биздин жарандарга бирдиктүү электрондук порталы жөнүндө айтып бердик. Анан бул жолу ушунун жыйынтыгында ушул санариптештирүүнү кантип тездетүү жолдорун талкууладык. Учурда дүйнө жүзүндө санариптик технологиялар кеңири колдонулгандыктан өлкөнүн маалымат байланыш мүмкүнчүлүктөрү заман талабына шайкеш келүүгө тийиш. Санариптештирүүнү натыйжалуу жүзөгө ашыруу үчүн мамлекет квалификациялуу IT адистерге муктаж. Вице-премьер-министр жыйында калкты татыктуу тейлөө үчүн аймактардагы мүмкүнчүлүктөрдү тез арада кеңейтүүгө тапшырма берди. Элиза Нурматова, Бексултан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.